Assalamu alaikum dostlar. Qandaysыңар? Жұмыс тоқтап қалды дейді ғой. 1 майдан баштап. Азыр түшкі саат 2. Шығып алып азыр завтрак қылып жұмысқа шығабыз. Құдайым бұйырса кеттік анда. Так, келдік. Машинаға. Машина вроде таза. Кечтен уж алып ананы жуюбуз мойкага. Ошол биринен баштап жумуш табы болуп атат дейт. Рейд да катуу болуп атат дейт. Жумуш кандай болуп атат силер үчүн достор? Комментарийга калтырып кеткилечи. 9-на чейин жумуш ушундай болуп турат дейт го. Эми эмне кылабыз? Акырын чыгып иштеп көрөбүз да. Башка вариант жок. Эми азына деле көбүнө деле шүгүр деп иштей беребиз. Азыр барып, так, кофеден ичип, бираз завтрак кылып, анан линияга чыгабыз достор. A few moments later. Мына достор, кофеден ичип, зарядтан алып, жумушка чыктык. Достор, мекендештер, Москваны көздөй жөнөдүк, заказ жок. Дальний заказ кармадык, центр жака. 1 саат 39 минут. 1 саат 40 минут. 64 километр дейт. Платы подачамен берди. Подача өзү 17 минут кен, плюс 500 рубль деп берди. Комфортто канча чыгат деп ойлойсуң? 5 коэффициент. Кана кеттик болсо.
Так, достор, мекендештер. Жаман долгий поездка болду окшойт, а? Кача чыкты деп ойлойсуңар? 1 саат 36 минута. 1 саат 37 минута. 3195. Так, заправка күйүп калыптыр. Эми бир заправка кылып алалы. Заправка кылабыз, жигиттер. Анан дальше ишке чыгабыз. Очередте турабыз, достор. Заправкага келдик. Все, достор, заправка кылып бүттүк. Аренданы сурап калат тааныштар. Аренда боюнча жигиттер 2,5 миңден 6,1 графикте иштейм. Комфорт тариф. Өзүбүздүн мекендештер, таксопарк бар. Аны реклама кылайын десем, машиналары чектелип эле, машиналары постоянно бош эмес. Аренда негизи основном кымбат. Мисалы реклама кылышат го. 1000 сомдон аренда деп жазып коет. На самом деле ал жерде барсаң 1000 сомдон арендага жок да. Эч кайсы бир чарчап калган машинам деле 1700дөн. Көптөгөн таксопарктар бар. 7-0 кылышат. Чындыгында биздин мекендештер айтыш керек, 6-1ге график кылып берсин деп. Себеп дегенде любой жумуш, кандай жумушкана болбосун, выходной менен болот го. Ошон үчүн 6-1 кылып бериш керек, же болбосо аренданы арзан кылып бериш керек. Мен ошол нерсени негизи чыгып айтайын дедим. Кээ бир блогерлер айтып калат, бирок көптөгөн таксопарк болгону 6-1 график кылып бериш керек да. Оюңар кандай? Комментарийге жазып кеткиле. Комфорт плюстарды деле 3300дөн кылып алышат, кымбат кылыпчы. Аризо деген ат эле болбосо, аны ошол эле акчаны, Аризо тапкан акчаны Комфорт плюстагы Черри деле табат, башкасы деле табат да. А именно Аризону кымбат кылып алышат экен. Тем более 7-0. Анан тем более 3,5 миңден. Ошол кандай дейсиңер, комментарийге жазып кеткиле. 6-1 график кылса туура болот дейсиңерби? Же болбосо аренданы түшүрсүн. Менин лично жеке оюм. Анан таксопарктар көрүп алып жаман көрүшпөсүн. Болбосо ошо таксопаркта отуруп иштегендер 7-0 кылып өзүңөр чыгып постоянно иштеп көргүлө, без выходной мененчи. Анан эмне дейт экенсиңер таксопарк иштеткендерге? 6-1 мындай график деген аз да, көптөгөн таксопарктардачы. Кээ бир жерде жок эмес, бар. Өзүбүздүн мекендештер бар, башка таксопарктар бар. Бирок 6-1 кылып беришет. Таксопарктын проценти көп да. Депозит боюнча мекендештер, депозитти мен туура эле кабыл алам, ал туура эле нерсе. Кээ бир биздин мекендештерибиз бар, айдап штраф кылып туруп кетип калгандан кийин ал ушерп бар бир таксопарк арендага берген атына эле кыйын болот. Депозит накопительный кылып берип атат, жеңил болсун деп, ал туура эле ага кошулам. Бирок аренда боюнча выходной жок, же выходной берсе ошол эле сумманы көбөйтүп салат. Андай эмес. Аренданы негизи азайтыш керек. Анан выходной менен бериш керек. Выходной берсе каласа эс алат, каласа кээ бир мекендештер кичине иштеп алат, же ошодон азыраак иштейт. Ошо так, эмне кылабыз? Коэффициент деле жок, жамгыр жааганы менен коэффициент деле бербей атат. Шереметьево аэропорт жака по делам жандырып алышат.
Достор, аэропорт Шереметьевоға келіп қалдық. Азыр көрелікші. По делам менен келгем, қанша минутқа қойып өткен. Аэропортта көбірек қармалып қалдық қой, достор. Почти 1,5 саат тұрып қалдық. Очередке қойған болчу. Анан ошо пропускать етіп бір жақсы заказ алайын деп. 3 жолы пропускать етіп 4-чүн алайын десем, 3 жолында эле очередтен чыгарып салды. Анан бул жерде кичине чай ичип алдык. Азыр турабыз очередке. Койсо Кудайым буйрса, дагы ишти баштайбыз. Все равно всех поймаем. Ой, мама, момент на меня газует. Палочка что-то колдует. Как мягко подсказать, он сам. Bitti bastar. Sen dispitин затвар. Ешкімге айтпа, оставь там это. А где твой план, что все это заработало? Как гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят уже давно. Мектом гектом архтап жоп, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкинуть здесь пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь. А где реагенты, чекни глаза. Карман пятка и 5К, топ-та. Карман пятка и 5К, топ-та. Там наполовину как Тирион. Все злые будто бы учили Слизерин. Тизерит. Надо бы по-быстрому отправить визеры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было, нам не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах. Не презирай. Гризли замаскированы под сигарет. Суровые гризли купили конфет. Забыли сентименты, притупили логику. В кармане только 5 на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, как и под свинцом без паники. Если углубляться, то помимо анатомии сегодня познакомились с ботаникой. Текили эфирінде тек текелер көрек тебірін теңге әкеледі дегенмен өскен жерінде келейін қойып қойдың көлденейін сөзімді қайталап бүкіл ел менде бәрі жақсы қалыпты он бақсы бүгін кешкіне сен деп ауыртпаймын басты бізде жеті хақ холи жаспын
Хули кетік бәрін таста. Сондықтан да Қазақстанда бір ғана банда. Бұл қазақи пропаганда. 5000 қалтамда, қайдан тапсам да сенің қалаңда шайқалады орыннан. Саған да орын бар, армандар орындал соңда. Сенбегендер сорындар, қалтамда тек қана 5К тоқта. Ушул менен жумушту аяктадык достор. Уже таң атып да кетти. Грязными 9800 иштеп турмун. Ошол жумуш слабо. Кимиңерде кандай болду? Баарыңарга ассаламу алейкум, көрүшкөнчө.